Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биз Кытай мамлекети менен түзмө түз иштешип жатабыз. Биздин Базар Барс компаниясы ар дайым сиздер үчүн эшигибиз ачык. Товарлардын баардык түрлөрүн, техника болобу, үй тиричилик буюмдар болобу, курулуш материалдарыбы, тендер менен иштегендер үчүн завод, фабрикалардан оптом түзмө түз алып беребиз. Кытай мамлекети менен ортомчусу жок, түз завод, фабрикалар менен келишим, договор негизинде иштешебиз. Кытай тилин билбейт элем, бирок Кытайга кантип кирем дегендерге биз Кытайга кирүүнүн эң оңой жолу менен алып киребиз. Өзүбүз колдоп коштоп, завод, фабрикаларга жана товардын баардык түрлөрүн көргөзүп берүүгө даярбыз. Виза жана башка документтерге жардам беребиз. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, жактырыңыздар. Көрүп атканыңыздар, мына Кыргызстанда популярдуу болуп аткан Велтмейстер RX6 плюс. Кыргызстанда көп алдай Велтмейстердин X5 чыгат, бирок бул Велтмейстердин RX6 плюсу эң жогору комплекциясында. Завод тараптан көрсөтүлгени 400 пробег, азыркы жүрө турганы 350, 380 тегерегинде жүрөт. Цвет болсо мокрый асфальт цветинде, туугандар, эң жогору комплектациясында. Анда болсо машинанын ички цвети менен таанышып өтөлү азыр. Мына, достор, машинанын ичи, мына көрсөңүздөр, мына бул машинанын ички цвети. Айфа тикрат бар, айфа. Булар болсо ушу айнек терезелерин түшүргөн. Мына көрүп атканыңыздардай, эң жогору. Анда эмесе азыр аркаңкы салонду көрсөтүп коеюн, достор. Мына аркаңкы салонун карасаңыздар, ичи кеңири, таза, чоң, аябагандай кеңири. Эми артын көрөбүз. Анда эмесе азыр арткы салонун көрөбүз. Мына арты аябагандай кеңир, эки кой кеңир батат, эки үч кой жакшына, көрүп атканыңыздардай кеңир. Эки кой. Эки цвет. Мына ичи кеңир да, кроссовер, эң күчтүү комплектацияда. Мына, туугандар, карасаңар, Велтмейстердин RX, Велтмейстердин RX6 плюс. Жанынан карасаңыздар, аябагандай чоң кроссовер, мынакей Lexus 70ке окшойт, туугандар. Мына цвет дагы эң популярдуу цвет. Ушундай машиналарга кызыккан достор болсоңор, биз менен. Дөңгөлөктөрү болсо Мичлин, Мичлин компаниясынын эл аралык эң күчтүү брендтерден дөңгөлөктөрү. Анда эмесе машинанын ички комплекти менен түшүнүп, тааныштырып өтөлү, достор. Бул жакта болсо экраны. Мына тормоз тепсеп басканда от алат автоматический да. Анан кийин бул жердеги комплекттер болсо ушул ичиндеги кондиционер, печканы теңшеген иштете тургандары. Мына бул жердегилерин карасаңар, бүтүн ичиндеги кондиционерди мынакей жогорулата турган нускасы. Ушул экрандын өзүнөн баардык болгон жол баштоо системасы, карта жана ыр, видео, баардыгын ушул жерден койгонго болот, достор. Карасаңыздар, рулдо баардык автоматический руль, баардык сүйлөө жана кнопкалардын баардыгы толук жайгаштырылган, жогору комплектациядагы. Жана тышкары бул автоматический, бул жердекини карасаңыздар, өзүнүн бир нерсе салып кое турган орундары, орундуктары булгардан жасалган, эң жогору сапаттагы. Анан кийин ичин карасак, мына бул жерде чырактары бар, ички светтери, бул жердеги функция. Анан кийин бул жердеги нерсеси десеңиз, бул машина чет райондордо бузулуп, мына авария болсоңор, мына бул жерин бассаңар, дароо куткаруу сигналын таркатат мына бул жерден. Автоматически өзү чакырып береби? Автоматический куткарууну чакырат, ооба. Өзү? Ооба, автоматический, ооба. Басып койсоң эле. Ооба, сигналы жок райондор, телефон иштебей калганда мушуну басса, автоматический, мына автоматический сигнал чакыруу системасы да. Алды эмнеси экен? Алды кеңир. Бул болсо Кыргызстан иштейт, бул Кытай иштейт. Бул тез жүрөт, жолго чыккандакы ATC деп коет, жана жолго акча, автоматический акча төлөйт, ошо картага акча салып коет да. Светтери, бул жерге очки салып койсоңуздар болот. Ичи таза, арты кеңири, орундуктары, анан орундук автоматический артка мынакей жыла турганы. Мына бул сиденьябыз автоматический, баардыгы кнопка менен алды, аркага эгиз бас, баардыгын жылдыргалы болот. Анда эмес, достор, бул машинабыз болсо 2020-жылдын машинасы, завод комплекти, 400 пробег, бир заряд 400 километр жүрө турган Эверт Мастер RX-тин 6+. Кыргызстанга чыгып атканы X5, 5 болсо, бул 6+. Бунун баасы аябагандай арзан, Кыргызстанга колуңузга тийиши 14 500 доллар менен жеткизип беребиз. Эгер кимге ким кызык болсо, байланышсаңыздар болот. Кыргызстандагы баа менен салыштырып көргүлө, ушундай Велтмейстер RX 6+тун 400 комплекттегиси Кыргызстанга канча жетет экен? Азыр Кыргызстанга жетиш баасы 14 500 доллар, колуңузга тийиши под ключ. Канча күндө жетип калат? 15 күндө жетип калат. 15 күндө колуңузга жеткизип беребиз под ключ. Ооба, 15 күн ичинде, 15 күндүн 1-2 күн алдартып атып болсо, ошол 15 күн тегерегинде Кыргызстан Ош Бишкек разницасы жок, 14 500 доллар менен колуңузга пони жеткизип болобуз. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, жактырууңуздар. Көрүп атканыңыздар, 2022-жылы 2-жылда чыккан Volkswagen ID 6 Cross. Көрүп атканыңыздар, бул жогору комплекттеги электромобиль. Бунун бир зарядда толук заряддаса 600 километр жүрө турган эң жогору комплекти, көрүп атканыңыздардай. Бул машина алты кишилик. Бул 2022-жылы чыккан, жеке бир айдалган таза машина, көрүп атканыңыздардай. Ичи алты кишилик, алты орундуу машина, арткы дөңгөлөк сүрө турган эң күчтүү пробегте кроссовер нускасы. Азыркы жүргөн километр саны 50 канча миң эле жүргөн. Азыр бизге машинанын ички салонун тааныштырабыз, достор. Мына, көрүп атканыңыздардай, ички салонун карасаңыздар, орундук, сиденьялары эң жогору комплектте, өзү массаж кыла турган функциялары бар. Орундуктун качествосу булгары жана самолет орундугу негизинде жасалган, туугандар. Алдыңкы Башкаруу системасы iPad. Башкаруу системасы iPad экран, баардыгы эң жогору комплектте. Бул жерде экран, машинанын айдоо системасындагы мына механиги электронный, алды арка ушул жерден башкарасыздар, достор. Да, скоростик. Анан кийин бул жерде болсо телефонду сымсыз зарядда турган функциясы бар. Тене төгөтүп атат, тene телефондо сымсыз заряддоо функция бар. Ал эми арткы сиденьясын көрүп өтөлү, достор, арткы орундугун. Мына, достор, карасаңыздар, бисмилла, мына бул арткы орундугу мынакей. Бул жерге эки адам, артына эки адам, төрт, алдында эки, жалпы алты адам отура турган эң жогору бизнес түрүндөгү кроссовер нускасы жана үстү ачыла турган, түндүгү ачыла турган, арткы багажнигинде дагы кеңири эки коюш отурган орун бар. Эң жогору комплектте, көрүп атканыңыздар, ичи баардыгы жарыйт, эң жогоруда. Эгерде ушул машина кимге ким керек болсо, биз менен байланышсаңыздар болот, Кыргызстан Ош Бишкекке жеткизип беребиз. Анда эмес, достор, бул машинанын Кыргызстанга жетиш баасы болсо 22 500 доллар менен под ключ колуңуздарга тиет. Ош Бишкек айырмасы жок. 22 500 доллар под ключ колуңузга тийиши. Ошко десе Ошко, Бишкекке десе Бишкекке. Да. Ооба, Ош Бишкек айырмасы жок. 22 500 доллар менен колуңарга под ключ тиет. 2022 таза тиет. Баары ичинде. Баары ичинде. 2022-жылкы 50 миң эле жүргөн пробег, 50 миң жүргөн, бир ретте запас ходасы 600 километр жүрөт.